Коопсуз шаар. Эреже бузган жөө адамдарга камерасыз эле айып тагылат. Жолду туура эмес жерден өтүп эреже бузгандарга 1000 сом айып пул каралган. Бишкекте жолду туура эмес жерден өтүп эреже бузган жөө кишилер жол инспекторлору тарабынан айыпка жыгыла турганын Нур Усканов билдирди. Анын айтымында жолду туура эмес жерден өтүп бара жаткан адамдарга 1000 сом айып пул каралган. Камера эреже бузуунун 7 түрүн каттайт, бирок анда жөө кишилер эсепке алынган эмес. Көзөмөл кылып жаткандарга электрондук планшет берүү каралып жатат. Кызматкерлер планшет аркылуу иш ордунан эле жарандар тууралуу маалымат алса болот. Азыр бардыгы иштелип бүтүп калды. Айып тууралуу токтом жазылышы керек. Бирок бул адамдык фактор болот, деди Рысканов. Эгер эреже бузган адам айыпты төлөбөсө, иши сотко өтөт. Аламүдүн аял өзүн жана 2 баласын өрттөп салган. УКМ кече түштөн кийин Аламүдүндө өрт кырсыгынан аял жана 2 бала каза болгонун билдирген. Милиция окуянын чоо жайын айтып берди. Күч түзүмү өкүлдөрү Кактуска билдиргендей, бул өрт кырсыгы кокустук эмес. Аял бензин сатып алып, 2 баласы менен чогуу отурган үйдү өрттөп салган. Айрым маалыматтар боюнча аял мындай кадамга үй бүлөдөгү маселелерден улам барган. Ал дүлөй жана саламаттыгында көйгөйлөр бар. Чуй ОИБ бул боюнча тергөө амалдарын жүргүзүүдө. Абылгазиев элибиз тартипти сагынып калганын бир күндө көрсөттү. Бул долбоор жарандарыбыздын коопсуздугу үчүн абдан маанилүү деп ойлойм. Соц тармакта иретке келтирилген каттамдардын видеосун бири-бирине жөнөтүп жатышат. Бул абдан кубанычтуу. Жарандарыбыз тартипке муктаж болуп, сагынып калганын көргөзүп турат. Долбоорду ишке ашырууда көп убакыт кетирип койдук. Ошон үчүн өкмөттүн атынан мекендештер кечирим сурайм. Бирок эң башкысы биз ишти баштап алдык, деди Абылгазиев. Өкмөт башчы долбоор 10 жылдан бери ишин баштай албаганына токтолуп, ага туура эмес түшүнүктөр, жетекчилердин көз карашы жана коррупциялык жеке кызыкчылыктар себеп болгонун белгиледи.